аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. 2010 жылы болгон шайлоонун жыйынтыгында жогорку кеңеште келген депутаттардын 23% аялдар түздү. Ал эми 5-чи чакырылыштагы депутаттардын иштөө мөөнөтү аяктап бара жатканда алардын саны 19% чейин төмөндөгөн. Муну менен аял депутаттар жогорку кеңеште 70% көбүрөгү бир жыныстын өкүлдөрү болушу керек экендигин белгилешти. 6-чы чакырылыштагы депутаттарда гендердик баланс сакталабы жана мунун зарылчылыгы барбы деген суроолорго Айтынук Нурдинова жооп издеп материал даярдаган. Өз айтканынан кайтпагандык, көшөргөндүк жана өжөрлүк ушул сапаттардын негизинде гана Кадамжай шаардык кеңешинин депутаты Эркайым Садыковунун демилгеси өз эркек кесиптештеринин арасына колду таап келет. Башкасын мындай коёлу: эң эле жөнөкөй аз камсыздаган үй бүлөдөгү аялдарды профилактикалык медициналык кароодон өткөрүүгө 9 айдан ашык убакыттан кийин жетишкен. Өткөн жылдын сентябрь айында мен аялдарды дарыгерлердин текшерүүсүнөн өткөрүү демилгесин көтөрүп чыктым. Узакка созулган талыкпаган иштерден кийин гана биздин эркектер колдошту. Аялдарды дарыгердин текшерүүсүнөн өткөрүү үчүн бюджеттен 95,000 сом өлчөмдөгү сумманын бөлүнүшүн караган топтомду кабыл алышына жетиштик. Аялдар көшөрө иштегенде гана бир нерсеге жетише алышат. И такому упорному труду женщин можно чего-то добиться. Дейт Кадамжай шаардык кеңешинин депутаты Эркайым Садыкова. Гендердик теңчиликти камсыздоо боюнча иштер жүрүп жатат, бирок тилекке каршы жетишсиз. Учурда республикада жергиликтүү кеңештердин 7000 депутатынын 900дөн ашыгын аялдар түзөт. Ошол эле мезгилде 31 шаар мэринин бири да аял эмес. Ал эми шаардык кеңештердин төрагаларынын баары эркектер түзөт. Число женщин у нас на руководящих постах в стране прибавляется. Өлкөдө жетекчи кызматтарда аялдардын саны көбөйүп жатат. Мындай көрүнүштү жогорку кызматтардан да көрсөк болот. Ал жакта баары жакшы. Бирок андан төмөнүрөөк областык, райондук деңгээлди карап көрсөк, ал жакта такыр башкача. Бизде республикада 44 район бар болсо, алардын ичинен бир гана аким аял бар. Разительно меняется. У нас 44 района в республике. И у нас только один аким женщина. Деп билдирди мурдагы президент Роза Утунбаева. Дагы бир чоң көйгөй: айылдык кеңештерде аялдар аябай аз. Эгер мурдагы чакырылыштын 19% аялдар түссө, ал эми жергиликтүү кеңештерде болгон акыркы шайлоодо аялдардын саны 15% түшүп кетти. Дагы бир чоң көйгөй: аялдык кеңештерде аялдар аябай аз. Эгер мурдагы чакырылыштын 19% аялдар түссө, ал эми жергиликтүү кеңештерге болгон акыркы шайлоодо аялдардын саны 15% түшүп кетти. 15%. Дейт Кыргызстанда бейүкмөт уюмдардын аялдар форумунун төрайымы Нүргүл Жанаева. 5-чи чакырылыштагы жогорку кеңештин депутаттарынан 30 аял депутаттан бүгүнкү күндө 24 аял депутат калган. Бир катар депутаттар башка кызматтарга кетишсе, кээ бирлери саясаттан чыгышты. Алардын ордуна эркектер келишти. Ушундан улам мыйзам долбоору иштелип чыкты. Мы очень надеялись, что в этом году квота. Биз 30% квота саясий партиялар тараптан так аткарылат деп өтө үмүттөндүк эле. Бүгүнкү күндө партиялар биригишти. Партия кайрадан каттоодон өткөндүктөн 2010 жылы тизмеде болгон аялдар 6 тизмеден түшүп калышкан. Ооба, бүгүнкү күндө каржылоонун жоктугуна мен макулмун. Мүмкүн партияда каржылоо жоктур. Партия өзү каржылап жатат. Мүмкүн кайсы бир орундар сатылып жаткандыр. Бирок биринчи кезекте татыктуу айымдар келиши керектигин унутпашыбыз керек. Татыктуу айым келиш керек да. Дейт активист Гүлжан Бейбатова. Ар бир 4-чү талапкер аялдардан болушу керек. Бул мыйзамдын талабы. Бул норманы жогорку кеңештин 6-чы чакырылыштагы бардык партиялар аткарууга аракеттешүүдө, дейт Демократия жана Жарандык коом үчүн коалициясы коомдук бирикмесинин юристи Эрик Ирискулбеков. Конституционный закон о выборах депутатов жогорку кеңеше содержит обязательное требование по различным квотам. Шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзам түрдүү квоталар боюнча милдеттүү талаптарды камтыйт. Гендердик теңчиликти сактоо боюнча гана эмес, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар да эске алынган. Ошондой эле этникалык баланс да сакталган. Эгер гендердик баланс боюнча кеңири айта турган болсок, талапкерлердин тизмесин шайлоо процессине катышып жаткан саясий партиялар тапшырууга милдеттүү. Шайлоо процессине катышып жаткан бардык эле партиялар гендердик талаптын нормаларын сакташты деп ойлоп жатам. Тизмеде бир жыныстагы адамдан үчөөнүн кийин сөзсүз түрдө башка жыныстагы адамдын тизмеде болушу шарт болушу керек деп ойлойм. Затем следующий человек обязательно был
другого пола. Дейт ал. Бирок саяси партиялар берген тизме мандатты бөлүштүрүүгө квота берүү нормасын сакталышына кепилдик бербейт. Большинство случаев, когда уже выборы заканчиваются. Көпчүлүк учурларда качан шайлоо аягына чыкканда көпчүлүк талапкерлер тизмеден чыгып кетип жатышат. Бул жерде шайлоо процессинде аялдардын катышуусу жана кезеге канчалык сакталат деген суроо туулат. Бул албетте ар бир саяси партиянын ички иши. Биз алардын ички ишине кигилише албайбыз. Кандай гана коом болбосун, белгилүү бир эрежелер жана макулдашуулар болот. Ошондуктан кайсы бир кандидат шайлоочулардын жетиштүү доошун топтой албаса, тизмеден чыгышы керек дегенди тез-тез угуп калып жатабыз. Деп белгилейт юрист. Эгер 5-чи чакырылыштагы депутаттыкка келген партиялардын тизмесинен талдай турган болсок, анда негизинен капчыгы калың аялдар үстөмдүк кылса, ал эми алдыдагы парламенттик шайлоого массалык маалымат каражаттарынан чыккан аялдар катышууга ниеттешүүдө. Аялдар өздөрүнүн саясий салмагы болуп туруп келсе жакшы. Аялдар качан өздөрүнүн көз каранды саясий капитал менен келишсе, аны менен башкалар эсептешишет. Мен дал ошондой артында өзүнүн шайлоочулары, шакирттери жана өздөрүнүн күн тартибиндеги жасай турган жумуш болгон лидер аялдардын келишин каалайт элем. Дейт борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары Гүлнара Журабаева. Бирок тилекке каршы көбүнчө лидерлик сапаттарына карабастан эле тааныш билиш же болбосо квотаны толтуруу максатында эле тизмеге кирип калган аялдар болот. Көбүнчө эркектер саясатта өз максаттарына жетүү үчүн аялдарды курал катары колдонушат. Список кандидатов должен формироваться не исходя из требований закона относительно там соблюдения. Тизме биринчи кезекте адистик сапаттарын эске алуу менен түзүлүшү зарыл. Бул адам өз ишинин адистиги, коомдо кандайдыр бир орду, өздөрүнүн электораты барбы? Ушундай критерийлердин негизинде тизмеге киргизилиши керек. Кээ бир учурларда айрым бир партиялар саясий бедели болбосо дагы мыйзамдын талабын эске алып, аялдарды тизмеге кошушса, ал эми алдыңкы партиялар адисткой өз ишин мыкты билген аялдарды гана тизмеге киргизди. Дейт Эрик Рыскулбеков. Ошону менен катар көпчүлүк партиялардан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер аялдар манифестке кол коюшкан. Ага ылайык алар экономикалык активдүү, жергиликтүү жана улуттук деңгээлде чечим кабыл алган аялдардын санын көбөйтүү боюнча бир катар иштерди аткарууга милдеттендирилет. Наши женщины активны. Биздин аялдар активдүү, алар дээрлик бардык маселелер боюнча активдүү. Учурда коомдук пикир түзүүнүн үстүндө иш алып баруу зарыл. Коомчулуктун жергиликтүү кеңештерге, жогорку кеңешке татыктуу аялдардын келишине өз добуштарын беришин камсыздоо зарыл. Ошондо гана аялдардын саны көбөйөт. Тогда количество, так сказать, будет увеличиваться. Деп белгиледи депутаттыкка талапкер Наталья Никитенко. Экс-президент Роза Отунбаева 15 жылдан кийин парламенттеги аялдардын саны эл депутаттардан жалпы санынан 50% түзүшү керек деп максат коюшубуз керек. Перед нами стоит задача перед всем миром. 2030 жылга карата 50-50 деген көрсөткүчкө жетишибиз керек. Учурда 30% көрсөткүчкө жетүү оңойго турган жок. Бул квотанын эле жыйынтыгы эмес. Биз бул көрсөткүчкө жетүү үчүн катуу күрөштүк. Бүгүнкү күндө да саясий аренадан кеткен аял депутаттардын ордуна аял депутаттардын келиши үчүн күрөш жүрүп жатат. Ал эми биздин эркектер чындыгында муну каалашкан жок. Алар эркектердин кызыкчылыгын катуу коргошууда. Жестко выгораживают только мужские роли. Дейт экс-президент. Депутаттыктан кеткен аял депутаттардын ордуна партиялык тизме боюнча кийинки талапкер аялдын депутат болушун караган мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдү парламент колдогон жок. Бирок эл депутаты Айнура Алтыбаева кийинки чакырылыштагы депутаттар бул мыйзам долбоорун колдойт деген үмүттө. Жаңы долбоорго ылайык жергиликтүү кеңештерде мандатты бөлүштүрүүгө жумшак тизме колдонулбайт. Нас сейчас очень действительно мало, и поэтому наши законопроекты не проходят. Биз азыр парламентте азбыз. Ошондуктан биздин мыйзам долбоорубуз жетиштүү добуш топтой албай жатат. Бирок биз учурда бир башка маанилүү мыйзам долбоорун өткөрүүгө аракеттенип жатабыз. Ал бүгүнкү күнү конституциялык мыйзамдуулук боюнча профилдик комитеттин кароосунан өттү. Жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоо да өтө маанилүү. Анткени бюджетти бөлүштүрүүгө аялдардын катышы маанилүү. Аялдар бюджетти бөлүштүрүүгө башкача көз карашта карашат. Эгер аялдар жетиштүү болсо, бизде бала бакчалар көп болот, ооруканалардын, бейтапканалардын ремонтуна каражат көбүрөөк бөлүнөт. Будет больше выделяться денег на ремонт больниц, поликлиник. Дейт жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Айнура Алтыбаева. Аял депутаттар социалдык маселелердин чечилишине чоң салым гана кошпостон, алар саясаттын бир топ конфликтсиз болушуна негиз түзүшөт. Женщина смягчает политику. Женщины более склонны. Аялдар саясатты жумшартышат. Алар саясатта конфликттин азайышына алып келет. Алар конструктивдүү, өзара мамилелерге жакын. Аялдардын саясатка катышы катаал нерселерди жумшартат. Алар өздөрүн дал ушундай жаратылышы менен
менен карама-каршылыктуу маселелерди тынчтык жол менен чечүүгө жөндөмдүү келишет. Способами разрешать имеющиеся противоречия. Дейт БШКнын төрагасынын орун басары Гүлнара Журобаева. Учурда борбордук Азиядагы башка мамлекеттерге караганда гендердик теңчилик маселеси Кыргызстанда бир топ динамикалуу чечилүүдө. Мурда бул ойго да келчү эмес. Бүгүнкү күнү биздин өлкөдө жогорку сотто, прокуратура системасында, эсеп палатасын, юстиция министрлигин, билим жана илим министрлигин аял кишилер башкарууда. Ошондой эле жарандык коомдук уюмдардын көпчүлүгүн аялдар башкарат. Бирок аялдар жергиликтүү кеңештерде жана жогорку кеңеште да көбүрөөк болушу зарыл деп эсептешет саясаттануучулар. Дал ушул аялдар өлкөдө социалдык көйгөйлөргө көбүрөөк көңүл бөлүшүп, аларды активдүү чечүүгө көмөктөшүшөт. Материалды атайын айдаблуу пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдады. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган айдаблуу пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды айдаблуу пиар чекитнет жана кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.